Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабакты баштардан мурун баарыңарга ийгилик кааламакчымын. Анда эмесе сабактын темасына көңүл бурсак. Бүгүнкү сабактын темасы компьютердик байланыштар. Сабактын максаты бүгүнкү сабакта компьютердик тармак жөнүндө түшүнүк алышат. Компьютердик байланыштардын программалык жана аппараттык жабдылышы жөнүндө билишет. Модем жөнүндө, кабелдер жөнүндө маалымат алышат. Компьютердик тармакты түзүүнүн себептери. Компьютердик тармактардын түзүлүшү бири-биринен алыста турган компьютерлердин колдонуучуларынын бирдей маалыматка болгон муктаждыгы менен шартталган. Тармактар колдонуучуларга маалыматты тез алмашууга гана эмес, принтерлерде жана башка перифериялык түзмөктөрдө кызматташууга, бир эле учурда документтерди иштеп чыгууга мүмкүнчүлүк берет. Компьютердик тармак маалымат берүүчү каналдар менен байланышуучу жана ресурстарды чогуу пайдалануучу компьютерлердин системасы. Компьютердик тармак төмөнкү классификацияга бөлүнөт. Түйүндөрдүн ортосундагы аралык, маалымат алуу берүүнүн ыкмасы, маалымат алуу берүүнүн ылдамдыгы. Маалыматты алуу берүүнүн ылдамдыгынын түрлөрү: жай ылдамдыктагы 10 мегабит секундага чейин, орточо ылдамдыктагы 100 мегабит секундага чейин, жогорку ылдамдыктагы 1000 мегабит секундадан жогору. Тармактын маалымат алуу берүү түрүнүн бөлүнүшү экиге бөлүнөт: зымдуу жана зымсыз. Зымдуу бул коаксиалдык кабелдер, оптикалык була кабелдери, оролгон зым кабелдери. Зымсыз маалыматты радио каналдар аркылуу алуу: модем, Wi-Fi, роутер. Компьютердик тармак үчкө бөлүнөт: локалдык тармак, регионалдык тармак, глобалдык тармак болуп. Глобалдык тармак өздөрүнө көптөгөн локалдык тармактарды, ошондой эле локалдык тармактарга кирбеген өзүнчө компьютерлерди бириктирет. Глобалдык тармактардын масштабтары чектелген эмес, аймактан баштап бүткүл дүйнөнү камтыйт. Глобалдык компьютердик тармакты телекоммуникациялык тармак деп, ал эми бул тармак аркылуу маалымат алмашуу процессин телекоммуникация, грекче теле алыска далайга жана латынча communicate байланыш деп аташат. Регионалдык тармак. Эгер тармак белгилүү бир региондо гана иштесе, анда ал региондук деп аталат. Мамлекеттин кандайдыр бир тармагын, билим берүү, илим, коргоо жана башка тейлеген байланыш тармагы корпорациялык деп аталат. Локалдык тармак бир мекеменин ишкананын чегинде гана иштеген анча чоң эмес компьютердик тармактар локалдык тармактар деп аталат. Мисалы, мектептин ичиндеги тармак же компьютердик класстын ичиндеги тармакты локалдык тармак дейбиз. Тармактардын биригүүсүнө мисал келтирели. Бул жерде локалдык тармактарга кирбеген өзүнчө компьютерлерди, регионалдык тармактарды бириктирген бардык тармактар глобалдык тармакты түзөт. Локалдык тармактын байланышка тармакка чыгуу классификациясы: бир катарлуу клиент сервердик. Бир катарлуу локалдык тармакта компьютерлердин баары маалыматты бирдей алат. Жалпы түзүлүштөр тармактагы бардык компьютерлерге туташа алат. Клиент сервердик тармак. Бул жерде сервер, клиент, жумушчу станция тармактын сервери. Тармактардын топологиясы. Бул компьютерлердин байланыш каналдары менен тармакка кошулуу схемасы. Булар: биринчи удаалаш шакекче түрүндө, экинчи жылдызча түрүндө, үчүнчү удаалаш жалпы шина аркылуу локалдык тармакка кошулушат. Локалдык тармакка туташтыруу үчүн кандай аппараттык жабдуулар керектелет? Булар компьютерлер, жумушчу станциялар жана сервер, тармактык карта, адаптер, байланышуу каналдары, кабелдер, атайын түзүлүш, хаб. Тармактык карта бул системалык блоктун ичинде жайгашкан түзүлүш. Бул жерде системалык блоктун аркасындагы тармактык карта туташуучу разъём көрүнүп турат. Байланыш каналдары, кабелдер, оролгон зым түрүндөгү кабелдер, коаксиалдык кабелдер, оптикалык була кабелдери. Булардын ичинен биз көбүрөөк пайдаланган оптикалык була кабелдери. Оролгон зым кабелдери, оптикалык була кабели, коаксиалдык кабель, хаб.
Хаб локалдык тармактын бир нече бутактарын бириктирүүчү жана маалымат пакеттерин тармакка тегиз тараткан түзүлүш. Бул жерде сеть тармакка компьютер ташылтыруучу порттор жайгашкан. Модем, Wi-Fi, роутер. Бул дагы компьютерге байланыштын аппараттык жабдыштарына кирет. Модем электрондук эсептөөчү машинада маалыматтык дискреттик эркиндик формага ээ, телефон байланышынын зымдары аркылуу үзгүлтүксүз электр сигналын жиберилип турат. Персоналдык компьютерди телефон тармагына байланыштыруу үчүн алардын ишин ыргакка салуучу атайын түзүлүш керек. Мындай түзүлүш модем деп аталат. Модуляция бул абонент маалыматты тармакка жөнөткөндө аны дискреттик формадан аналогдук формага өзгөртүү. Демодуляция бул маалыматты кабыл алуу учурундагы кайра өзгөртүү. Wi-Fi роутер интернетке кошуучу жана ички желени байланыштырып туруучу каражат. Wi-Fi англис тилинен которгондо зымсыз сапат же зымсыз тактык деген маанини берет. Wi-Fi 1991-жылы Нидерландыдагы NCR Corporation компаниясынын инженери Вик Хейс тарабынан негизделген. Wi-Fi роутер интернетке кошуучу жана ички желени байланыштырып туруучу каражат. Ал эми Wi-Fi'дин артыкчылыктары зымсыз болгонунда маалымат берүүдө тездик, мобилдүүлүк, ыңгайлуулук болуп эсептелет. Компьютер тармактын программалык жабдылышы. Программалык жабдылыш бул колдонуучулардын тармакта толук кандуу иштешин камсыз кылган атайын программа жана система. Азыркы тармактарда кабыл алынган программалык камсыздоону уюштуруу клиент-сервер технологиясы деп аташат. Клиент жана сервер программалары өз ара бири-бири менен байланыш түзүшөт жана абонентти тейлөөдө алардын ар бири иштин өзүнө тиешелүү жумуш бөлүгүн аткарышат. Клиент программа колдонуучунун суроо талабын даярдап, аны тармак боюнча жөнөтүп, андан кийин жоопту кабыл алат. Сервер программа суроону кабыл алат, жооп маалыматты даярдап, аны колдонуучуга жөнөтөт. Бул убакта клиент жана сервер программалары жалпы протоколдорду колдонушат. Өз ара тармактык тилде сүйлөшүшөт. Тармактын иштөө протоколу бул кабарларды берүүнүн формаларын жана жөнөтүү жолдорун, аларды чечмелөө процедураларын, ар түрдүү жабдыктардын биргелешип иштөө эрежелерин аныктаган стандарт. Программалык жабдылыш төмөнкү элементтерди өзүнө камтыйт. Операциондук система – компьютердин иштешин камсыз кылган негизги бөлүгү. Техникалык камсыздоо системасы – түзүлүштөрдү диагностика кылууда, тестирлөөдө, компьютерде каталарды табууну оңойлотот. Сервистик программалар – колдонуучуга ар кандай кошумча мүмкүнчүлүктөрдү берүү менен операциялык системанын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтет. Компьютердик тармактагы байланыштардын программалык жабдылышы. Компьютердин тармактагы программалык жабдылыштардын арасынан төмөнкүлөрдү белгилеп кетели. HTML редактору веб баракчаларды түзүүдө колдонулат. Браузер веб баракчаны кароо үчүн программа өзүнө электрондук почтаны камтыйт. Антивирустук тармактык программалар, вирус менен күрөшүүчү программалар, коммуникациялык каражаттар бул тармак аркылуу тармактагы колдонуучулар арасында маалымат алмашуу жүрөт. Анда эмесе сабагыбызды жыйынтыктайлы. Сабакты жыйынтыктоо үчүн төмөндөгү тесттик суроолорго жооп берип, туура жообун белгилейли. Биринчи суроо – компьютердик тармак деген эмне? А. Маалымат берүүчү каналдар менен байланышкан компьютерлердин системасы. Б. Интернет кызматын көрсөтүүчү. В. Бир мекеменин же ишкананын чегинде иштеген анча чоң эмес компьютердик тармак. Бул жерден туура жообун карап көрөлү. Бул жерде А варианты туура. Экинчи суроо – глобалдык тармак деген эмне? А. Маалымат берүүчү каналдар менен байланышкан компьютерлердин системасы. Б. Компьютердик тармактардын дагы бир түрү. Бул тармак өзүнө көптөгөн локалдык тармактарды, ошондой эле локалдык тармактарга кирбеген өзүнчө компьютерлерди бириктирет. Бул тармактын масштабтары чектелген эмес, аймактан баштап бүткүл дүйнөнү камтыйт. В. Бир мекеменин же ишкананын чегинде иштеген анча чоң эмес компьютердик тармак. Туура жообун карап көрөлү. Бул жерде туура жообу Б варианты. Үчүнчү суроо – регионалдык тармак деген эмне? А. Бир мекеменин же ишкананын чегинде иштеген анча чоң эмес компьютердик тармак. Б. Бул тармак белгилүү бир гана региондо иштеген тармак. В. Мамлекеттин кандайдыр бир тармагын билим берүү, илим, коргоо жана башка тейлеген байланыш тармагы же фирмалар. Туура жообу Б варианты.
4-чү суроо локалдык тармак деген эмне? А. Бир мекеменин же ишкананын чегинде иштеген анча чоң эмес компьютердик тармактар. Б. Мамлекеттин кандайдыр бир тармагын, билим берүү, илим, коргоо жана башка телеген байланыш тармагы же фирмалар. В. Бул тармак белгилүү бир региондо гана иштеген тармак. Туура жообу бул жерде А варианты. 5-чү суроо маалыматтык пакетти локалдык сеттеги компьютерлерге тегиз таратуучу түзүлүш. Бул А. Тармактык карта. Б. Интернет кызматын көрсөтүүчү. В. Коннектор. Демек бул жерде В варианты туура экен. 6-чы суроо. Корпорациялык тармак деген эмне? А. Мамлекеттин кандайдыр бир тармагын билим берүү, илим, коргоо жана башка телеген байланыш тармагы же фирмалар. Б. Интернет кызматын көрсөтүүчү. В. Бир мекеменин ишкананын чегинде иштеген тармак. Туура жообу А варианты. 7-чү суроо. Тармактык карта деген эмне? А. Бул локалдык тармакты түзүүчү, компьютерлерди тармакта бири-бири менен байланыштыруучу системалык блоктун ичиндеги түзүлүш. Б. Интернет кызматын көрсөтүүчү. В. Коннектор. Туура жообу бул жерде А вариант экен. Анда эмесе өз билимиңерди баалагыла балдар. Бүгүнкү сабагыбыз максатына жеткен болот. Эгерде компьютердик тармак деген эмне экенин билсеңер, компьютердик тармактын аппараттык жабылышын айтып бере алсаңар, компьютердик тармактын программалык жабылыштарын айтып бере алсаңар, кабелдерди, модемдин түрлөрүн билсеңер. Анда эмесе үйгө тапшырма, компьютердик тармак темасына эссе жазып келүү. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Кийинки сабакта жолукчакты. Саламатта калгыла.